Ошо сапаттуу жана кооз гүлдөрдү бизден алыңыздар. Биз Данакер коомдук бирикмеси, Исакулов көчөсүндө жайгашканбыз. Ориентир эскрадом. Биз гүлдөрдүн түрлөрүн, беш түрүн, ошондой эле жана башка продукцияларды, огурцы, помидор, баклажан, болгарскийлердин көчөттөрүн биз өндүрөбүз. Гүлдөрүбүздүн түрлөрү тагетис, бархатцы, петуния, алиссума. Гүлдөр ушу шаардын көркүн чыгарганга, ошондой эле келген конокторго сатууга уже даярдалып калды. Бул гүлдөр, көчөттөрдүн баардыгы голландский сорттор. Бул гүлдөр, биринчиден, ысыкка жана суукка чыдамкайлуулугу өтө жакшы. Биз буга агротехникалык химияларды бербейбиз. Клубника деген жакшы бизнес болуп атат. Уштапта клубниканын сортторун карап атабыз, учурда заказ кылып койдук. Урматтуу шаарыбыздын тургундары, биздин гүлдөрүбүздү өзүңүздөрдүн үйлөрүңүздөргө, көчөңүздөргө, ошондой эле кафе, ресторандарга, биздин ушу көп массалуу болгон жерлерге ошо алып эгип, ушу шаарыбыздын көркүн чыгарганга келиңиздер. Ошо сапаттуу жана кооз гүлдөрдү бизден алыңыздар.